Эй, ак балта айтып мындай кеп, Байжакыпка мындай деп: «Байжакып балам, сүйүнчү, бүгүн сенин багыңа ача арыстан шер келди, кайгыса колго тийбеген Кабылан султан эр келди. Чыдап адам жалбады, колуна кош колдоп зар кармадың. Эй, курсакта жатып акырды, мунуң Манас куран чакырды. Манасыңды тууганда таманы менен тик тууду, ошол оң колуна каракат кармай түшкөн кан Манас баркырап бала түшкөндө, түшкөн жерден чаң чыкты. Ыйлаганда балага жүрөктү ыйлап жан чыктың. Эй, көрбөгөндү көрүптүр, бала эмес, желмогуз экен деп, тогуз кемпир бичара жүрөгү түшүп өлүптүр. Көргөндүн көбүнө бөлөнүп, арт жагында балаңдын кара көк жалы көрүндү. Манасың жерге түшкөндө нур төгүлүп тоюнду. Кара көк жал Кабылан, аты Манас болсун деп балаңдын аты коюлду. Бул белгиси дагы бар: көсө куйрук көк арстан оң жагына чамынды. Астында арыстанды көргөндө кандай шумдук болду деп, катын качты чуркулап. Калайыктын баарысы көтөрөт зыркырап, туулган бала Манастын оң ийнинен бир жыттап, сол ийнинен бир жыттап. Берен менен арыстан чогуу жатты кондонуп.